Ассаламу алейкум, туугандар. Мынакей, ак түстөгү Аванте, 1.6 объем, бензин, 2017-жылкы машина. Сырты аябай таза буюрса. Повторитель поворотниктер бар, бесключевой доступ бар. Баллон, дискалар аябай жакшы. Задний стоп фаралар, бамперлер таза. Эч кандай сынган, чириген жерлери жок. Машина аябай жакшы абалда буюрса. Окей. Полный заводской заклепкалар менен, эч кандай сварка болгон жерлери жок. Окей. Казан да аябай таза. Арты бензин болгон үчүн багаж кеңири. Машинанын ичин ачсак, ичи черный кожа, эч кандай жыртылган жерлери жок, потолоктор таза. Алдыңкы сиденьялар пакет кийилген бойдон. Мынакей, полный электронный, баардыгы жакшы иштейт. Жылы 2017. Сиденьялар аябай таза. Мультируль бар. Рулдар аябай жеңил. Анке, пробег 147 588. Ручник иштейт. Мындай эко режим, спорт режим полный бар. Обогрев алдыңкы, передний эки сиденья бар. Жана USB, AUX, зарядник, старт стоп бар. Еще задний камера бар, өчүп калып турган. Монитор бар. Ошо, туугандар. Машина аябай таза буюрса. Азыр капотун да ачып берсе, проверка кылабыз. Окей. Крылолор алмашкан эмес. Капот да родной. Бул да крылодо эч кандай чечилген жерлер жок. Лонжерондор таза буюрса. Эч кандай сварка болгон жерлер жок. Заводской баары. Заводской заклепкалар менен турат. Мотордун иштеши жакшы, эч кандай звук жок. Мынакей, полный заводской заклепкалар экен. Мынакей, 1.6 объемдогу бензин машина. Машинаны бир жакшы карап көрүңүздөр буюрса.